Ушул төрт баш уй сатылат. Эко музоосу менен, эко бооз. Бул эко бооз. Американка бир жуманын ичинде туйт. Бул Ала Тоо таза. Бул да үчүнчү туут болот. Мында төрт жөнү тең иштейт. Уй аябай жоош. Челиндери төртөө тең иштейт. Мунун сүтү тууса, бул швейц үчүнчү туут, тууган уже. Бузоосу 3 айлык. Бузоосу ургач. Уйдун сүтү азыр 15 литр бар. Уй күйлөп атат. Төрт жөнү тең иштейт. Жумшак. Бул норвежский кунажын. Музоосу менен, музоосу эркек. Аябай чоң кунажын. Эки тиш жаңы сайган. Музоосу эркек. Бир жумадан өтүп калды. Желиндер. Желин тең рабочий мында. Жумшак. Туугандар, ассалому алейкум. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган чоң-чоң чүйдүн уйлары сатылат, достор. Карап көрүңүздөр. Жалпы саны 4 баш. Экөөсү бооз, экөөсү музол. Мына ушул американка кара. Ушундай келишкен чоң-чоң уйлар сатылат, туугандар. Мына желиндери жумшак, жакын бооз, породасы американка, андан кийин могу таза кандуу Ала Тоо породасындагы уйдагы бар, өтө жоон уй экен, көрүңүздөр. Арт жагынан дагы бул уйдун дагы желиндери жумшак деп жатат, бооз мынакей. Көрүңүздөр. Видеого лайктардан тырс-тырс басып көрүңүздөр. Башка бир туугандар дагы көрүп, балким алам деп жүргөндөр болсо, мына запаскаларын караңыздар. Себепкер болуп калсак, мына достор, туугандар, өтө жоон уй экен бар го. Караңыздар арт жагынан. Бул уйлардын турган адреси Кара Балтада. Андан кийин ушул швейц музоолуу уй бар, достор. Бул саан, музоосу ургачы, мына көрүп турасыздар. Өтө жоон бул дагы чоң-чоң уйлар, достор. Чүйдүн уйлары, туугандар, көрүңүздөр. Арка жагынан караңыздар. Ушундай уйларды издегендер болсо көрүңүздөр, мынакей. Төртөөнүн тең выз-выз чыгат экен, туугандар. Желин караңыздар, үрптөрүн көрүңүздөр, мына жумшак деп жатат ээси. Мына төртөөнүн тең чыкты, достор. Музоосу чоңоюп калыптыр, бул уй дагы гүлөп калыптыр. Андан кийин мына ушул эки тиш норвежский породадагы кунажын бар, музоолуу, туугандар, мына бойлуу көрүнүп турат, туугандар, достор. Полтавкада, Кара Балта Полтавкада, туугандар. Мына эркек музоосу менен, туугандар, караңыздар. Ушундай уй издедиңиз беле? Анда номерлерин чалып, биринчилерден алып калсаңыздар, мына буйруп насип кылсын демекчибиз. Бул уюбуздун дагы 4 үрпүнөн сүт чыгат экен, мына. Караңыздар, достор. Саап дагы көргөзүп атат. Алдыда маалыматтарды берет. Баарын, достор, туугандар, ушул норвежский эки тиш кунажын эркек торпогу менен, достор. Анда эмесе көрүңүздөр, ким алган болсо буйруп насип кылсын демекчи. Ушул төрт баш уй сатылат. Эко музоосу менен, эко бооз. Бул эко бооз. Американка бир жуманын ичинде туйт. Ошо жерин салып турат. Үчүнчү туут болуп тууса. Төрт желин тең рабочий. Сүтү тууса 20-22 литр берет, гарантиясы бар. Баасы 195 миң. Бир аз эле жолуна түшөбүз, көп эмес. Бул Ала Тоо таза, бул да үчүнчү туут болот. Мында торчойный тең иштейт. Уй аябай жоош. Челиндери төртөө тең иштейт. Мунун сүтү тууса 26-27 литрине гарантиясы бар. Баасы 210 000. Бир аз гана жолуна кем болот, көп эмес. Бул швейц, үчүнчү туут, тууган уже. Бузоосу 3 айлык. Бузоосу ургач. Уйдун сүтү азыр 15 литр бар. Уй күйлөп атат. Төрт тең иштейт. Жумшак. Баасы 160 000. Болор эле. Бир аз гана ырымына кеми болот. Бул норвежский кунажын. Музоосу менен музоосу эркек. Аябай чоң кунажын. Эки тиш жаңы сайган. Музоосу эркек. Бир жумадан өтүп калды. Желиндер. Төрт желин тең рабочий мында. Жумшак. Теппейт. Үш. Эки тиш жаңы сайган. Баасы 195 000. Бир аз гана жолуна кем болот. Эки тиш жаңы сайган. Ой, 1.40ка чукул бар.